Азыр мен Канышай айымдын кейсин разбор кылып берейин. Канышай айым 6 ай мурда бизге келген. Келгенде аябай мени кучактап, «Мен сизди аябай жакшы көрөм, сизге ишенем» деп кеткен. Ошондо биз набор бергенбиз, куперозго каршы набор плюс нежный крем. Канышай буга чейин гормоналдык мазь да колдонуп көргөн, кайсы гана дерматологдорго барган эмес, бүт баарын колдонуп, анан психоэмоциональный абалы дагы аябай лабилдүү болчу да. Лабилдүү — бул мындай туруктуу эмес да, ыйлагысы келип, ыйлап, көзүнөн жаш чыгып, нервный болуп, бети дайыма кызарып, ысып, мындай ыңгайсыздык жаратып. Бирок жолдошу аябай жакшы колдоп, үй бүлөсү аябай колдоп, балдары колдоп, 1,5 айдан кийин уже жакшы жыйынтык ала баштады. Башында бети аябай кургады, кургап, бир сыйра түлөп түштү. Күнүгө мага WhatsAppтан жазып атты, күнүгө жазып атты, экөөбүз жазышып аттык, «Айнура эже, мен ишенем, ишенем» деп айтып атты. Анан акырын акырындан 1,5 айдан кийин келгенден кийин бети прям аябай кургак экенин көрдүк, бирок ысыганы, кызарганы кадимкидей азайды. Улам улам келип крем алып атты, реалити кейстин катышуучусу болуп. 1,5 ай болуптур. 1,5 ай да, вот такой у нас результат. Остались крупные сосуды, уже намного меньше степень покраснения, общая гиперемия намного меньше, несмотря на то, что она в розовом и прибежала еще, но намного лучше уже. Ооба, бир 4 айдан кийин келди, бети кыпкызыл болуп, «Эшиктен ысып кеттим» деп келди да. Анан мен «И, че то жакшы эме болбоптур» деп отургузуп койдум. 2 саат отургандан кийин бети өзүнө келди, бирок баары бир мындай кичине кызылыраак болуп турган да. Мен тартпай эле коелу видеого, «Жакшы эле мен эффект көрүп атам, бирок мен прям вау деп сүрөткө чыгара тургандай көргөн жокмун» дедим дагы. 6 айдан кийин келгенде улам келип атты, биз крем берип аттык, узартып аттык, схемасын өзгөртүп аттык. 6 айдан кийин келгенден кийин бети боп боз. Бетим эс алып, жыргап, ушундай жеңилдик болуп калды магачы. Видеого тартсак, жылтылдайт, териси калыңдаптыр, кан тамырлары кадимкидей ичкерип, жукарыптыр. Башында бети жалпысынан кызыл болчу, андан кийин жалпы кызарган майда кан тамырлардын баары ичкерип, чоң чоң кан тамырлар көзгө көрүнө баштаптыр. Анан ошол чоң кан тамырларды же лазер менен барып ал дедим, же болбосо мен схеманы өзгөртөйүн, дагы башкача эме түр менен көрөлүк дедим. Анан азыр ошентип дарыланып атат. «Жок, Айнур эже, мен только сизге ишенем, сиздин методика менен дарыланам» дейт. Ошол бул жакшы кейс десем болот. Чыныгы 6 айдагы абдан сонун жыйынтык. Бул жерде ретушь дагы жок, бул жерде эч бир фотошоп дагы жок, мындай болгону болгондой кылып эле салдык. Мындай айтканда, тирүү көрсөң адамдычы, мындан да жакшы жыйынтыкчы. Камера бүт баарын көрсөтө албайт экен.